Көк бөрүгө аралашканыма 10 жылдын жүзү болуп калды го дейм. Тапканым көп болду, достор таптым, тааныштар таптым, көптөгөн байкелер менен тааныштым. Көк бөрүнүн артынан элге таанылдым, эл таанып атат. Гол таштаганда бир башкача сезимдер болуп кетет, мындай батын албай кетесиң да, мээриңен бирдеке мындай өйдө көздөй көтөрүлгөндөй эле болот да. Элди дагы биз бөлүп алабыз да кээ бирдечи, оюнчуларчы, жанагинтип кыжылдашып кетебиз, урушуп кетебиз, чабышып кетебиз, талашып кетебиз. Ынтымак командасында 6 сезон ойноп турдум. Ошо мен үчүн өтө эле кыйын болду Ынтымактан Сары Өзөнгө өтүшчү. Могу балдарыма, инилериме, ушуларга ат таптап, ат даярдап берсем депчи, кулак тартса, мен ушулардын рахатын көргүм келет да. Сыймыктанам кыргыз болуп төрөлүп калганыма, Кыргызстан жеринде, кыргыз элибизде. Аллах Таала берген талант экен бизгечи бул. Ушу көк бөрүчү болуп.